Ассалам алейкум, туугандар, бул менин үй бүлөм. Ассалам алейкум, кандайсыңар? Таанышман, атасы дем. Биз садикке барбайбыз, бала бакчага барбайбыз, үйдөн тарбияланабыз. Бир эки суроолорду берип коелу. Кара, апасы, эмне үчүн балдарды үйдөн карайсың? Эмнеге бала бакчага бербейсиң? Баланын жоопкерчилиги, анын тарбиясы менин колумда. Аны үйдөн толук кандуу, элитный садиктен дагы жакшы кылып тарбияласа болот. Сүйүүбүз, мээримдүүлүгүбүз өтсүн деген максатыбыз бар. Машалла. Азыр ар бир бала телефондон мультфильм көрөт. Кана, сурап көрөйүнчү баламдан. Данышман, балам, мультфильм көрөсүңбү телефондон? Жок, көрбөйм. Эми жөн туруп жооп берчи, балам. Мультфильмди эмнеге көрбөйсүң? Неге мусор турат? Анан? Көзгө. Көзгө зыян. Көзгө зыян. Апаң сага эмнелерди үйрөтөт? Үй жасаганды үйрөтөт. Жөн, жөн, жөн. Үй жасаганды үйрөтөт. Моторго менен иштейбиз. Чыгармачылык менен иштейбиз. Чыгармачылык менен иштейбиз. Шахматтан апамды жеңем. Апасын жеңип коет, шахматты аябай жакшы ойнойт. Келечекте кандай бала болосуң? Чемпион. Дүйнөлүк чемпион. Дүйнөлүк деңгээлдеги чемпион болосуң. Рахмат, Аллах ыраазы болсун силерге. Силер дагы балдарыңарды бала бакчага бербегиле деп айтат элем, анткени аялды эмнеге алдыңар дейм да.